Урматтуу мекендештер, сиздерди Ырыс алды ынтымак аттуу ыйман кечесине чакырабыз. Кеченин коноктору: Аалымдар кеңешинин мүчөсүнүн төрагасынын орун басары Кенжетай ажы Курманкожоев жана Белек Турдалиев, Мухаммад Омаркулов устаздарыбыздын ыйман сабактарына катышып, руханий азык алып кетиңиздер. Ошол күнү баарыбыз чогулуп, ынтымакта биргелешип аалымдарыбызды тосуп алалы. Жолугушуу өтүүчү жердин дареги: 21-июль, кечки саат 20:00, Походной проезд 7. 22-июль, түшкү саат 2, Проспект Мира мечити. Кечки 19:00, Мытищи медресеси, Уляновская көчөсү, 53. 23-июль, түшкү саат 12:00, Волгоградский проспектиси, 32. 25-июль, кечки саат 6:00, Строй рынок, деревня Апаринка. 26-июль, 10:30, Эне Сай кафесинде.